Ошо даярдыктар жакшы, Кудайга шүгүр, жакшылап даярдандык. Биздин ошол госагентство, НОКко, Федерация оорур атлетикага чоң ыраазычылыгымды билдирем. Чоң даярдыкты, жакшы даярдык көрдүм. Ошол алдыңкы орунду багындырам деп ишеничтемин, кыргыз элинин үмүтүн актап, буюрса. Үй бүлөмдө ошол тайтам оор атлет болчу экен. Үй бүлөлүк шартка жараша ошол дүйнөлүк деңгээлге чыкпаптыр. Мен ошонун улантып келатам, мындай айтканда. Тилегин, э? Тилегин, ошо тайтам тилегин улантып келатам. Буюрса, олимпиадада медаль алам деген үмүттөмүн. Күнүнө канча саат машыгып, анан канча саат машыгууда канчалык оор салмактарды көтөрөсүздөр? Күнүгө эки маал машыгабыз: эртең менен, анан кечинде. 2 сааттан машык болот күнүгө. Ал ичинде биз 20 тоннадан 30 тоннага чейин штангаларды көтөрөбүз.